Болду деп Ван Дам өзү тебет азыр, Месси. Гол. Биздин күчтүү оюнчубуз. Бул жакшынакай форма кийип алышса жакшы болмуш, жок дегенде жилет кийип. Мына Зар. Зар. Мына жакшы алып кетти Зар. Мына голду караңыздар, мына 1-0 болду. Алда, алда, алда бир. Тоскул, эй, уят, эй. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Орозо айт майрамыңыздар куттуу болсун. Курман орозоңуздар кабыл болсун, э. Мусулмандардын майрамы дегендей, бүгүн майрам, оюн, күлкү. Урматтуу Чубак ажыбыз айтмакчы. Бүгүн оюн, күлкү, майрамдап, чейип ичип деп, бул жагын караңыздар, волейболдор болуп атат. Жаш балдар ойноп жатат. Бул жакта эми биздин гараж менен Зара, эмедин Зара ойноп, мына биздин командалардан даярдандык, карасаңыздар. Күчтүү, күчтүү футболисттер. Баш байге Жигули семерка коюлуп тур, караңыздар мына. Абдан сонун. Өтө сонун байгелер. Жалпы Орозбеков айыл аймагы и көтөрмө и мынау Кызыл Булак деген, Кызыл Булак, Акыя, ошол жактагы айылдагы мектептин оюнчулары дагы келген. Кызыктарды эле көргөзүп кетебиз азыр. О, турушту караңыздар мына. О, караңыздар. Мына биздин команда, мына формалары жок, бирок аябай катуу, күчтүү оюнчулар. Эң күчтүү бомбардир могу жигит болот мына. Карасаң, көрдүңөр, допуну көрдүңүздөр. Ар бир футболду 5 жылдан бери ушул допу менен ойноп жүрөт, караңыздар. Допуну чечсе, өтө чоң күчтү жоготот да. Бул таксырыбыз, сөзү таксыр, караңыздар. Оюн да күчтүү ойнойт, бирок азыр бир аз бүрүшүп калган да, муздап калган. Үйлөш керек бул таксырды. Ошол таксыр жөнүндө эме бул жагы болсо алсам, мына кепканы мен оңдоп кийип койдум, мен кепканы оңдоп кийип алайын деп. Вратарь Сапар, бул Үсөн. Азыр оюнда кыздар көрөсүң, бул жакы Разак. Зар менен гараж ойноп жатат. Зар менен гараж. Гараж сразу бир гол киргизди, бирок эсептебей койду. Гол же гол эмес деп чыдабас кылыштат Зар. Бирок Азамат, мынау формалары жок деп сиздер ойлобоңуздар, бирок формасы жок болсо да күчтүү оюнчулар бар мына. Мынау формасы жоктор биздин айыл, мен туулуп өскөн айылым, мынау бабакебиз. Команданын капитаны. Ой, судьяны уккула, эй. Гол экен мына, гол. Гол болдубу? Гол. 1-0 эсеби мына, жеңиш керек бул. Атайын болеть эткени келди мына, өзүбүздүн мына гаражды караңыздар. Кетти ана, Руслан кетти. Руслан топту алып жөнөдү. Руслан защитада өзү. Доп кийген ва Нурмухаммед. Күчтүү оюнчубуз. Бул жакшынакай форма кийип алышса жакшы болмуш, жок дегенде жилет кийип, мына Зар. Зар, мына жакшы алып кетти Зар. Мына голду караңыздар, мына 1-0 болду. Алда, алда, алда бир. Тоскул, эй, уят, эй. Баратаны. Баратаны тоскула, баратаны. 1-1 болуп калды эсе, мына ушундай жакшы оюн көрүп атат. Азырынча жакшы. Эсеп 1-1. Зар да жакшы ойнойт экен мына. Караңыздар. Ай, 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 тас, тас, тас. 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 Берсең? Сени өткөрүп берген кара. Ат кирип барып деп көңүш кийип алып кетип атсың. Керелими дейин өзүң эле. Карасаңыздар, эй. Сыктарды эсе 1-1. Сразу эле оюн ушундай болуш керек мына, караңыздар. 1-1 кирди мына. Экөө тең, эки команда тең мына дух болду да. Капа болуп калбаштык үчүн. Катуу ойнойт экен мына. 2-0 мына. 2 гол кирди. О, бул аябай күчтүү ойнойт экен мына. Азамат красавчик мына. Зардын нападающий. Мен туугандар, өзүбүздүн айыл жеңет деп ушунчалык күттүк элек, бирок топ тоголок деген ушул экен да, жеңилип калат окшойбуз. Уже дух түшүп кетти. Биринчи голду биз киргиздик, бирок мына бала аябай күчтүү бала ойнойт экен, мына балачы. Ушул бала. Менимче, сборныйбы же кандайдыр бир оюнга эле аралашып жүргөн ушул баланы жакындан көрүп алыңдар. Мына. О, кетти. Центр, центр, центр деп. Биринчи таймда эле 2-1 болду. Зар 2, Гараж 1. А, караңыздар, ойношду. А, караңыздар, ойношду. Ойношду, караңыздар, ойношду. Тосно, Сапар вратарь бизде. Аябай күчтүү ойнойт экен. Чындыгында күчтүү ойнойт экен мына. Зрительный оюн. Тост кетти. Үсөн алып барайын, Үсөн. Биринчи тайм. Бирок ушул баланын ойногону өтө жакты, караңыздар. Ушундай балдарды өстүрүш керек. Эгер кандайдыр бир футбол боюнча мен спонсор болом, балдарды издеп жүрөм дегендер болсо, ушул балага кызыгып көрүңүздөр. Чындыгында жакшы ойнойт экен. Азыр алып келет, ал топту алып келген, караңыздар азыр. Кетти. Гараж пичип калат окшойт. Эми биздин өзүбүздүн ичкилик тилде ушундай сөздөр бар, анан ал жак бер жакты көрүп калып, негизи вот кыргыз адабий тилде сүйлөшүш керек, бирок анда мындай сөздөрдү сын такпай эле коюңуздар, ичкилик тилде ушундай бар. Түштүктөчү. Ар кандай сөздөр бар, диалектиси бөлөк дегендей. Эми мына балдар өтө жакшы неме алып келатат, мына караңыздар. Каратан аны жыгылып калды. Мына алып келатат, мына караңыздар, азыр алдайт азыр. Мына оңой эле алдап кетет, караңыздар. Жөн алып кетип кетти, ана караңыздар, уже үчүнчү адам алып кетти. Шып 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 кылып. Тебет азыр. Дум өтүп кетти. Тос, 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 жет, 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 Үсөн, жет. Өтүп кетти. Сашка бизде вратарь. Армова. Таксыр, таксыр алып кетти топту мына. Таксыр. Кетти таксыр. Бабакабы? Тебелбей калды. Экинчи тайм башталды мына. Эсеп 2-1. Зар. 2. Гараж 1. Таксырап келди топту мына. Караңыздар. Заштан өтө сонун жаап атат мына Зарчы. Биринчи голду жөн эле кокус эле буттарды үйрөткүчө киргизип коюшуптур да. Катты киришти го. Ошо жана азыр эле көргөзүп кеткен оюнчум. Күчтүү жакшы ойнойт экен. Эсеп 2-1. Тапка, тапка. Коркутуп атат. Баба газ коркутуп атат. Тосуп коюшту. Хоп. Ай, гол да мына аз карагыла аз. Өтө жакындатып койгонуңуздар үчүн. Тосуп койдум мына. Замат Сапар. Вратарь Сапар, Гараж. Тосту. Жакшы, жакшы. Замат. Вандам ойно, Вандам. Вандам алга, Вандам. Кличкасы Вандам деп коебуз да. Позывной Вандам. Вандам жүгүрүп жатат, Вандам. Жүгүр, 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 Вандам тос, Вандам. Кетти, топту алып жөнөдү дагы. Низар өтө күчтүү, жакшы ойноп жатат. Эсеп 2-1. Гараж 1, Зар 2. Алып кел, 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 алып кел. Кел, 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 кел. Сен жүгүрсөң, Вандам, жүгүр, Вандам, ушунча мени жаман кылышты. Болду деп. Вандам өзү тебет азыр, Месси. Гол. Эсеп 2-2 болуп калды. Эми жакшы ойногула, эй, Гараж. Силерге бул жакшы мүмкүнчүлүк болду. Эмне деп атасың, Эмре? 2-2 болду. 2-2 болду, Өмүр, бакыр, бакырып туруп ашты жедиң. Боле айда энди. Бакыр, бакыр, уят кылбагыла эми, жок дегенде 3-тү алып кетели. Вандам, теп! Азамат, Руслан защита. Защитник биздин Руслан. Чап, чап, чап. 3-2 эсебине оюн бүттү. Зар жеңди. Зар 3. Гараж 2. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградская шоссе 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Орну дарылганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз.